Рахмат, урматтуу мэрдин орун басары. Айтыңызчы, биринчи транш менен канча көчөнү жол салдыңар? Биринчи фаза боюнча 49 көчө каралган. 47 эмеспи? Жок, 49 көчө каралган. Бүгүнкү күнү 45 көчө 100% жасалган. Бул жылда биз 4 көчөнү бүтүрөбүз. Экинчи фазагачы? Экинчи фаза боюнча 60 көчө каралган, узундугу 70 км болот. Сиз өзүңүздүн баяндамаңызда айттыңыз да Кытай фирмалары суранып атат, ошол 3 жылды 2 жылга түшүрүп бергиле деп. Сунуш каяктан келип түштү силерге? Канцелярия сурап атат, Кытайдын канцелярия сурап атат. Биз бул Кытайдан 100% грантовый средства болуп атат. Бизде международный практикада биз 2 жыл бере алабыз деп. Бирок биз айтып атабыз, мыйзам боюнча бизде 3 жыл. Бүгүнкү күнү протокол реализация даяр, биз Кытай тарапка жибердик 3 жылды жазып. Ушул грантка келген акчалар боюнча тендерди силер мэрия өткөрүп атасыңарбы же Кытай тарабы өздөрү өткөрөбү? Биринчи тендер Кытай компаниялары өзү өткөрөт. Анан бизге 5 фирмаларды берет, Кытайдын компанияларды. Анан экинчи фаза боюнча биз уже тендерди биз өткөрөбүз. Мына көрдүңүзбү, берде улуттук кызыкчылыкты бар да. Кытай өздөрүнүн акчасына өздөрү тендер өткөрүп, өздөрү тандап, өздөрү берет. Анан өздөрү сурап атат. Бул деген мамлекеттер арасында келишим, бул бекитилип калган. Акча бөлүнүп калган. Ошо бөлүнүп калган акчадан тигилер айтып атат да. 2 жылга түшүрүп бергиле, мурун мыйзамыңар ушундай болчу, жаңы мыйзамыңар эски мыйзам менен бергиле деп турабы. Анан силер ошону уялбай жогорку кеңешке алып келдиңер да. Силерде мамлекеттик кызыкчылык деген барбы? Силер экинчи фазаны баштабай туруп, биринчи фазадагы салынган жолдордун сапатын текшерип көрдүңөрбү? Азыр биринчи фаза боюнча бизде комиссия түзүлгөн. Биз азыр 45 көчөнү текшерип атабыз. Анан биринчи фаза боюнча бизде гарантийный срок 2 жыл бар да. Биз нарушенияны тапсак, анан китайский компания барын нарушенияны Силер текшерип табып кереги деле жок. Бишкекти бир эле жол машина менен айланып калган. Профсоюздун көчөсү эмне болду? 1 жыл болдубу аны эксплуатацияга берилгенине? 1 жыл жайында болот 1 жыл. Качан болот? Августта болот 1 жыл. 1 жылга жеткен жок туурабы? 6 айга жетпей эле өлбөдү көчө. Профсоюздук деген. Ошо профсоюздук көчөдө жол тилкесинин ортосуна высоковольтный линия өтүп атат туурабы? Ошонун алдына бактыкенге уруксат береби мыйзам? Бизде планда бар, биз тиги жака озеленение, анан бакты тигебиз. Высоковольтный линиянын алдына тикенге уруксат барбы? Кустарниктагы бактар мындай биг эмес. Жо былтыр силер алып келген 9000 көчөттү тигип баштагансыңар. Анан элдер каршы чыккандан жарымысын алып, жарымысын калтырып койдуңар. Бул кандай болуп калды? Сиз ошол көчөдөн өтөсүзбү? Акыркы жолу качан бардыңыз ал жака? Мен профсоюзный көчөгө 2 ай мурун барганмын. Анан мени көрдүңүз? Азыр биринчи фаза боюнча 45 көчө боюнча бизде приемка болгон эмес. Биз пока эксплуатацияга алган эмес. Биз азыр текшерип ар бир көчөнү кандай нарушение болуп дагы бир жолу карап, анан Кытай компанияга баары нарушение айтып, анан Кытай компания жолду кандай нарушение болсо устранять этет, анан биз эксплуатация алабыз да. Бүгүнкү убакта биз эксплуатация алган эмеспиз бул жолдорду. Мен айтып атканым ошол да, биринчи фаза менен келген акчалардын бардыгына салынган жолдордун бардыгы сапатсыз. А силер экинчи фазага уруксат сурап келип атпайсыңарбы? Кытайдын компанияларынын кызыкчылыгын коргоп келип атпайсыңарбы? Уят деген барбы силерде? Кытайда өздөрүнүн жолдун кепилдигине 25 жыл берет. Кепилдигине, жолго. А бизге 3 жылдан ал көп деп атпайбы, 2 жылга түшүрүп бергиле деп. А силер уялбай келдиңер ушака. Аларда 25 жыл кепилдик. Гарантийниз. А салып аткан ошол өздөрүнүн компаниясы. Анан жолдордун сапатын карап чыкпайсыңар. Биринчи фаза жолдордун баарын сапатын алып чыгып, анан Кытай тарап менен сүйлөшкөлө, мына 2 жылдык гарантияга силердин салган жолуңар мындай болуп атат. 6 айга жетпей атат гарантияңар. Анан кийин каяктагы неме деп? Уят деген болуш керек да. Кабинетиңерде отуруп чыкпайсыңарбы? Азыр мэрди эмес, вице-мэрди эч ким тааныбайт экен силерди.
Не кылып отурсуңар билбейбиз силер. Мына кече Кыргыз өлкөсүнүн өкмөт башчысы айтып атат, биз 1 жыл изилдеп көрдүк, эми реформаны баштайбыз дейт. Биз 1 жыл жөнүндө жүрүп туруп берди. Аларга көрүнгөн тапшырманы берип. Өкмөт башчы эми ойгонуп тур. Силердер эми ойгонгон турбайсыңарбы? Экинчи фазага келипсиңер. Экинчи мен процедуралык суроо. Мыногу таза коопсуздук шаар боюнча Бишкек шаарындагы автобаза бар экен, скоройлордук туурабы? Департамент. Мыйзамда булар каралбай калыптыр. Азыр скорый деген скорый да булар адамдын тез убакытта жетиш керек. Тез жардам. Булар атайын спец машиналар да. Буларга багыштарга штраф өлтүрүп коюп турган безопасность городдон. Эми азыр адам өсүн биз жол эрежесин бузбайбыз деп атат. Мэрия силер ушул коопсуз шаар долбоор ишке кирип атканда каякта карадыңар эле? Мына силердин мэрия экен бул. Гараж. Мына мага бүт алып келип кече ыйлап келишти. Bir машина bir күндө 17 миң, 18 миң сом нарушение кылып атат. Эми алар бир жерде чакырса, бирөө тез жардам керек болсо, булар тез жардам эмес, кеч жардам болуш керек экен да. Светофордо туруш керек экен. Барсак сабайт дейт. Силер кечигип келип мына bir киши кайтыш болуп калыптыр. Черванов Виктор Николаевич. 19 март күнү кайтыш болуптур. Эми ушу тез жардам тез жетпей алган. А эми үчүн тез жетпей алдың десек бизге штраф келип атат дейт. Иманал Саркулов, сиз отурасызбы? Бул кандай бул? Bir машинага тез жардам машиналарына уруксатпы жооп берген? Эки жактан эки нарушение келиптир. Урматтуу Өрүскел Чыныбекович, чынында скорый боюнча бир жолу ушундай инцидент болгон. Өзүңүз билесиз, жол жүрүү эрежесине байланыштуу скорый автомашина болобу, атайын жабдык менен жабдылган машинелер бул жанагы жабдыкты күйгүзүп алып колдонгон убакта гана правиладан отклонение кылганга болот. Ал маселе азыр толугу менен чечилген. Биз скорыйлардын бардыгына предписание бердик. И азыр скорыйлар жанагы спецсигнальный громкоговорящий устройствону колдонуп кетип баратат. Аларга эч кандай жоопкерчилик, эч кандай штраф салынбайт. Урматтуу полковник, мыногу силердин жөнөткөнүңөр капитан милиция Садракулов Ренат Садырович 17 март, 19 март, 19 март салып атпайсыңарбы? Мен мына үйдө тартып келдим же, компьютерден чыгарып алдым бу. Эмне кылып атасыз? Өрүскел Чыныбекович, бул боюнча биз разобрались, Садракулов. Качан разобрались? Качан? Бул март айында болгон. Ошондон бери биз скорыйларга чара көргөн жокпуз. Ага чейин салынган айыппулдарды ким төлөйт эми? Буну мыйзам жол берет, атмен кылганга биз мыйзам чегинде бузуулар кодексине таянып, бунун бардыгын жокко чыгардык. Жокко чыгарсак, алар ыйлап жогорку келиш келбейт, ушул маселени көтөрүп бериңизчи, күн тартибине киргизип бериңизчи деп ыйлап атпайбы? А бул мыйзам кирип атканда спец машиналар бар да, пожарныйлар бар, милиция, силер өзгөрүн машинага өзүңөр айыппул салып атасыңарбы? Мисалы силер деле кубанып атпайсыңарбы? Өзүбүздүн машинабызга да айып салынган случай бар, Өрүскел Чыныбекович. А мисалы мына троллейбустарга дагы айыппул салып атпсыңар да. Силер ошо жана Вега деген концерн өздөрүнүн столбасын эмес, троллейбустун парктын столбасын ийип атпайбы? Аренда төлөп атабы алар? Төлөгөн жок. Вега концерн өздөрүнүн столбасын коюш керек болчу камерага. А булар троллейбустун линияга коюп алып туруп айып салып атат. Силер эч кандай иш-чара көргөн жоксуңар да. Элдин канын ичип атпайсыңарбы? 20 миллион сом төктүрдүк деп жыргап атасыңар. Мэрия, мына силер ушуну бир көрдүңөрбү ушул скорыйлар менен? Иш алып барган жоксуңар да. Алар силерден эч иш болбогон үчүн жогорку келишке келди, ыйлашып, бүт көтөрүп келиштир. 45 миң сом кантип төлөйсүз, каяктан төлөйсүз дейт. Водительдер айдабайсыз деп отуруп дейт. Барсак сабайт дейт элдер. Эмне кеч келдиңер деп. Эрте барсак штраф дейт. Бияктан тилип коесуз дейт. Жоңуңуз барбы, урматтуу вице-мэр? Бул маселе боюнча Скелим Ойбекович азыр бир машина эмес, бул жерде 45 машина бар. Ошолордун 6 эле мына жаңы экен, калгандардын бардыгы эптеп-септеп жүрүп атыптыр. Саламаттык сактоо департаменти, примери города Бишкек. Гараж. Бүгүнкү күнү комиссия иштеп атат. Комиссия боюнча жыйынтык болгондо биз маалыматты берелик бул боюнча. Бул боюнча комиссия иштебейт да, бул боюнча оперативный иштеш керек, ыкчам аракеттерди көрүш керек да, комиссия иштеп атат деп. Сиз айтып атасыз, Кытай өкмөтү айтты депчи. Анан кайта атасыз, Кытайдын канцеляриясы айтты депчи. Кытай өкмөтүнүн атынан расмий кат жок. Канцелярянын катын бизге көргөзгөн жоксуз. Демек бул
сунуштун каяктан келип түшкөнүн өзүңүз да бизге берген жоксуз. Эгер болсо ошондо катты таркатышыңыз керек болчу. Анан бунун келип чыга турган кесепеттерин ачык айта алган жоксуз. Грантты бербей коё, токтотуп коё деген сөзгө сиз так жооп бере алган жоксуз. Сиздин жаныңызда отурган жигит ким? Вице-мэр, мен сизге суроо берип атам. Жаныңызда отурган жигит ким? УКСтун орун басары. Ненин? УКС, управление капитального строительства. Уезбаев Улан, а? Уезбаев. Бул мурунку транспорт министринин орун басары турабы? Транспорт министринин орун басары. Бишкек балыкчы корунду жолу боюнча оппак окуй болуп кеткен турабы? Ириде ушул жигит алып келаткан жокпу ушул сунуштун бардыгын? Жок, жок. Анткени бул жолчу да. А эмне маселе менен келди анда бул сиз менен? Бул соглашение боюнча, жолдор боюнча ответственный за реализацию управления капитального строительства болуп атат. Бул жолдор боюнча, шаар боюнча УКС. Тиешеси бар экен, туптура ошол кишинин милдети экен да, туурабы? Бул киши 2 эле күн келди УКСка, мурун иштеген жок УКСта. Балыкчы корунду жолу боюнча кеткен да бул. Кытай компанияларына Лонхайдын кызыкчылыгын колдоп коюптур. Азырда Кытайдын кызыкчылыгын ушул жигит аркылуу коргойт деп аткан жоксуңарбы? Силер менде шек пайда болду да. Жок, жок, мындай жок. Бул киши конкурстан өтүп, госкадр службанын баары экзаменди тапшырып, бул должностька келди. Мен сизге башка өңүттө суроо бердим, анын кызматка барганын сурап аткан жокмун. Бияка келгенин сурап атам, кызыкчылыктарды сурап атам. Сиз өзүңүз кыргызча деле жакшы билбейт окшойсуз, сүйлөгөнүзгө караганда. Барды, көрдү, алган, айткан деп. Же мэрияда жалаң ушундай киргиздер чогулуп алгансыңарбы? Департамент жана билим берүү башчысы баш болуп. Мэри деле жыргат сүйлөйт. Эгер мыйзам долбоору болсо, бул четке кагылат. Анан бул кайрылуу экен да. Бишкек шаарынын вице-мэри Азыгалиевдин кайрылуусу жөнүндө дейт да. Анан кайрылуу канаттандыруусуз калтырылсын деп чечим чыгарабыз. Анан өкмөт чечсин деп чечим чыгарабыз, булар кайрылып атса. Кайрылуусу канаттандыруусу калтырылсын дейт. Кандай кылып чечет, эмне кылып чечет, булар өздөрүнүн иши. Бизге кайрылып атпай, биз канаттандыруусуну калтырып коелук. Булар мынтип атпайбы? Ушуга байланыштуу кепилдик мөөнөтү өзгөртүү боюнча бир чечимге келбегендиктен пайда болгон кырдаалга түшүндүрмө берүү жана кепилдик мөөнөтүн саналышы боюнча Бишкек шаарынын мэриясы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратына жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине кайрылуу жөнөткөн. Азыркы учурга чейин кайрылууга жооп алган эмес деп булар суранат, жазып атат. Анан биз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө булар кайрылса, анан биз кайта жөнөтсөк, бул туура эмес болуп калат да. Мен логикалык жагын айтып атам. Анан биз буяна жазып атпайсыңарбы чечимге, урматтуу отдел. Силер кыргыз тилин билбесеңер, кыргыз тили боюнча эксперт алып алгыла. Бишкек шаарынын вице-мэрі Азыгалиевдин кайрылуусу чечим кабыл алуу үчүн дейт. Өкмөт чечим кабыл албай жооп бербей атса, силер кайта өкмөткө жөнөтүп атпайсыңарбы? Анан Бишкек шаарынын мэриясына жөнөтүз дейт. Мэрия бизге жөнөтүп атса, биз кайта мэрияга жөнөтүп атабыз да. Ассаламу алейкум, алейкум салам деп атабыз да. Кайрылуусу канаттандыруусуз калтырылсын дейт. Оставить без удовлетворения дейт. Бул чечимдин аткарышын контролдоо деп жазбайт, көзөмөлдөө комитеттин бөлүмүнө жүктөлсүн дейт. Башаламан кылып туруп долбоорду жазып койсоңор ушул элдин башына ортосуңар. Канаттандыруусу калтырылыш керек деп өкмөт өздөрү жооп бербептир. Өкмөткө булар жазыптыр, жогорку кеңешке жазыптыр. Бизден уктуңар. Биз мындай кайрылууларды канаттандыра албайбыз. Биздин ыйгарым укук жок ага боюнча. Түшүндүрмө бере албайбыз. Болду, ошондуктан бул кайрылуу. Обращение оставить без удовлетворения. Кыргызчасы канаттандыруусу калтырылсын. Болду, ушуну эле коюп кой, анан кайта келип ушуну карайык деп уят болобуз да. Булар өздөрү уят болду. Мэр өзү жазбаптыр. Вице-мэрге айтып коюптур да, эмне кылсаң да ошого сен барып көрчү деп. Албаса УКСтин замын алып келиптир. 2 зам келип отуруп биздин башыбызды өртүп атат. Мен сунушум канаттандыруусу калтырылсын. Болду, ошондой эле нерсе менен анан кайта өкмөткө жөнөтсүн, мэрияга чечсин деп. Чече албай калган үчүн бизге келип атпайбы?